Erkek деген ким десек, erkek деген birinci Алла Таала мактап койгон, Куранда күч бердим, акыл бердим деп мактагандардын катарындасыңар. Демек, аял алгандан кийин, балдар болгондон кийин, ошо балдарыңдын, алардын нафакасы сенин мойнуңда, милдет эркектин мойнуңда. Сен ошолорду багышың керек. Мына эгерде бай аял алып калган болсоң, ошондо да ошо сенин аялың, бай аялың, субханалла, эмкеден кийинки бизнесин улантайм же улантпайм деп сенден сураш керек болот. Түшүнүп атасызбы? Ошонун себебинен субханалла, ар бир салынган үй, ар бир алган оокатың, мына ошол үй бүлөңө коротулуш керек. Эң жакшы акча бул үй бүлөсүнө коротулган акча. Эң жаман акча бул үй кооздош үчүн кетирген акча. Үйдү жанагындай бир жылга ремонт кылып, улам талкалап, мёд болуп жүрөт го. Бул эң ысыраптын ысыраф болуп эсептелет. Эң жаман акча ошол болуп эсептелет. Бирок эң жакшы акча бул аялыңдын оозуна салган тамак.